саламатсыңарбы балдар кутмандуу күнің менен Сілерменен менен көгүлтүр экран жол жолугушуп жатқаныма абдан кубанычтамын Қырғыстыл сағына сабагына оқ окуу арты дайыртыған болсоңор екранға ұңғайлығы жана жақын отырып, сабакка жақшылап көңүл бургула бүгүнкү тема талдоонун үлгүлөрү Бүгін сабақта талдоонун үлгілерін қайталайбыз сүйлөмгө сөздөргө сөздүн түзүлүшү жана тыбыштарга талдоо жүргүзөбүз Сүйлем мүчөлөрү деген эмне алар өз ара кандай болуп бөлүнөт Оба! сүйлөмдүн тутумунда туруп кандайдыр бир суроого жооп болуп түшкөн сөздер, сүйлем мүчөлөрү деп аталат сүйлөм мүчөлөрү өз ара баш жана айкындооч мүчөлөр болып. 2-ге бөлүнөт Сүйлемдің баш мүчөлөрү ээ жана баяндоочтон турат Сүйлемдің баш мүчөлөрүнүн бирин жандап ага аныктык тактык киргизген сөздөр айкындооч мүчөлөр деп аталат айкындооч мүчөлөр сүйлөмдө өзүнүн аткарган милдетине карай аныктооч толуктооч бышыктооч болуп үчкө бөлүнөт баш мүчөлөрдөн э баяндочтон турган сүйлөм жалаң сүйлөм деп аталат ал эми баш жана айкындооч мүчөлөр турган сүйлөм жайылма сүйлөм деп аталат анда ушул сүйлөм мүчөлөрү боюнча талдоо жүргүзөбүз биринчи ким эмне деген суроолор аркылуу сүйлөмдүн негизин не елеген ээни таап астын бир түз сызык менен чийип белгилейбиз экинчи ээ ә аркылуу эмне болду эмне кылды деген суроолорду берип анын кыймыл аракетин көрсөткөн баяндоочту таап астын эки сызык менен сызып белгилейбиз үчүнчү сүйлөмдүн баш мүчөлөрүнөн башка айқын айкындоочу мүшелерін таап астын сызабыз анда балдар талдоо мұрды мурда қайта кайталап алалы Сүйлімді е, ойдың негізін ээлейт дайыма атоош жөндөмесінде тұрып, ким эмне кімдер, эмнелер деген суроого жооп берет Сүйлімді, баяндоочу ээнин кыймыл аракетин көрсетіп, эмне қылды, эмне қылып жатат деген суроого жооп берет аныктооч заттын сын сыпатын санын жана башқа белгілерін білдіріп, ал кимдин эмненин қандай деген суроолоруна жооп берет анын астын толқын сызық менен сызабыз Toluktuş daima kıymıl hareketmenin baylanışıp, kıymıl hareket, baylanışı, hareket bağıtta alğan zatı bildiret. Toluktuş ko kimge, emnege, kimdi, emneni, kimde, emnede, kimmenin, emnemenin degen sıra olur bir ilet. Bışıktuş kıymıl hareketmenin baylanışta bol. Anın ağır türdü kırdalın, mezgilin, ordun, San ölçümün bildiret, et. kaçan, kayda, kantip, emni için, emni maksat menen diyen soruları o cevap sınıksızlık, çekitmenin sız ağız. Uşul ericilerin tartıvin koldonuk, sülünün baş müçeler boyunca taldo cürgüzölü. кумурска қанша жүктү көтөрөт Бұл қандай сүйлөм Оба айтылыш мақсатына қарай сұролы сөйлем. Себебі суроо ретінді айтылды ошондуктан сүйлөмдүн аягына суроо белгесе қойылды. Ем Қымырсқа, е бір емне? Құмырсқа ээси астын бир сызык менен сызабыз Құмырсқа эмне кылат Көтереді. Баян баяндооч астын эки сызабыз Бұлар сүйлөмдүн негизин түсіп тұрған баш мүчөлөр Сүйлемді айкындоочу мүчөлөр мүшелерді бар эмнени көтөрөт жүктү толуктооч себеби кыймыл аракет багытталган жүктү көрсөттү канча Анық аныктоочу жүк деген zat menen baylanıştı. Astın tolkun sızıq menen sızağız. Demek bu jayılma sülüm. Anken aykın doğuş, anık doç, toluk doğuş müçelör katıştı. Emine berildi. Ova, joğazın degen tekst berildi. Kırgız çerindegi en sonun gül, joğazın. аны ел мандалақ дешет анын екені алыскы иран жергесі. Бізде анын алтымыш түр өсет. анын өз көн жерге жараша өз көріп тұрат. чоподой өсі, гүлі қызыл. кумдай өсі, гүлі сар болады. ал кызыл китепке кирген Bul tekis emni cönündü. O ve coğazın gülü cönündü. E-Muşul tekisteki sülümdür ki taldo cürgüzü öz. Sözdün tüzülüşün taldo'nun ülküzü. Birinci, sözdü ungu müçöge acır atı. İkinci, müçönün türlülerinin алардын өзгөчөлүктөрүн көрсөтүү Үтшінші, мүчө уланганда сөздүн кандайча өзгөргөнүн сөздүн аяқы тыбышына қарай, мүчөнүн башқы тыбышынын өзгөрі себептерін айтып берүү анда балдар сөздүн түзүлүшү боюнча талдоо жүргүзөрдөн мурда эрежелерди кайталап алалы сөз эки бөлүктөн түзүлөт алар уңгу жана мүчөлөр сөздүн маани берүүчү бөлүгү уңгу ұңғы. ал эми уңгуга жалганып кошумча маани берген бөлүгү мүчө деп аталат мүчөлөр экиге бөлүнөт сөз өзгөртүүчү жана сөз жазуучу сөзгө уланып анын формасын гана өзгөртө алган мүчө сөз өзгөртүүчү мүчө болот өзү жалганган сөздүн маанисин өзгөртүп жаңы мааниге өткөрүп жаңы сөз жасаган мүчөлөрдү сөз жасоочу мүчө дейбиз анда балдар жогоруда тексттин бир сүйлөмүнө сөздүн түзүлүшү боюнча талдоо жүргүзөлү сөздүн түзүлүшү боюнча талдоо A-nın mekanı, alışqı İran yergesi. 1. Sözdü ung-u müçəgə ayıratı. Bu cümlədəki sözlərdə ung-u müçəgə ayırataq. 2. Müçənün növləri, özgəçəlikləri. A-nın ungusu al. Müçəyisi nın lik cönömesiü söz özgürtü üçü müü. Mekeni Ungusu meken Müçüsü iyi üçüncü çaktın Cekelik türü Söz özgürtüğ üçü müü Alızkı ungusu alıs. müçüsü kı Söz özgürtü üçü müçü. İran ungu türünde Cergesi. Ungusu cer, müçüsü g. Barış sönümesi müçüsü söz özgörtücü müçü. Alemisi müçüsü cak tanıdık cana söz özgörtücü müçü. Söz özgörtücü müçüler gö. Cündümü cak tanıdık cana köptük müçüler giret. Demek baldar. Söz yazı uçu müçüler sözdün formasında. маанисин да өзгөртүп жаңыз сөз жасаса ал сөз сөз өзгөртүүчү мүчөлөр сөздүн формасын гана өзгөртүп сүйлөмдөгү сөздөрдү бири бири менен байланыштырат кийинки талдоого өтөлү танга тыбыштык талдоо сөздүн муунга бөлүнүшү сөздөгү тыбыш саны үндүү тыбыштардын жоон ичке қысқа созылма болып бөлүнүшү үнсүз тыбыштардын жумшак каткалаң түгөйлі болуп бөлүнүшү ооба балдар сөз тыбыштардан түзүлөт сөздөгү айрым үндөр тыбыш аталады. тыбыштар үндүү жана үнсүздөр болуп экиге бөлүнөт айтылганда тоскоолдукка учурап көбүнчө шыбыш менен айтылса үнсүз тыбыштар деп аталат ал эми жалаң гана үн менен айтылган тыбыштар үндүү тыбыштар деп аталат демек үндүү тыбыштар жоон жана ичке болуп экиге бөлүнөт ошондой эле үндүү тыбыштар созулуп айтылышына карай кыска жана созулма үндүүлөр болуп бөлүнөт ал эми үнсүз тыбыштар үн менен шыбыштын катышына карай жумшак жана каткалаң болуп экиге бөлүнөт ошондой эле үнсүз тыбыштардын ичинде жумшак жана каткалаң үнсүздөрдөн турган түгөйлөш үнсүздөр бар ал эми калган үнсүздөр түгөйсүз үнсіз тыбыштар тыбыштык үлгісі үлгүсү 1 Бірінші, сөздің мұңға бөлүнүшү жоогазын деген сөзді сөзді қанша мұң бар ба? жогазын үч мұң бар Сөздегі тыбыш жана тамғаны саны Бұл сөзді қанша тамға, жана қанша тыбыш бар туура балдар Сегіз тамға, жеті тыбыш Себебі, созулма о бир тыбышты билдирет үчүнчү тыбыштардын бөлүнүшү келгиле эми ар мүнөздеме беріп мүнөздөмө 1 көрөлү тамға тамга ж түгөйлүү жұмшақ үнсіз. о Sozulma, cı on ündü, g cum a cı on ündü, z cum şarunsuz, e cı on ündü, n cum Demek bu sözde tört ündü, yana tört ünsüz tırş var. Гейінкі талдығы өтілі. сөз түркүмдөрү деген эмне алар кайсылар Оба сөздөргө ар түрдүү суроолор коюлат ким эмне Қандай? Қачан? эмне қылды? Қанча? жана башка ушул сыяктуу сөздөрдүн маанилери да түрдүүчө Сөздері маанилерине қарай топторға бөлінеді. ошол топтор сөз түркүмдөрү деп аталат Алем эми ушул сөз түркүмдөрү ичара мани маани берүүчү өзгөчө сөз түркүмдөрү кызматчы сөз деп үчкө бөлүнөт а маани берүүчү сөз түркүмдөрү кайсылар эстеп көрөлү ооба алар Zatatoç, sınatoç, sanatoç, atatoç, yetiş cana, taktoç. Özgücü söz türkümünü, tuğrandı söz, cana, sırdık söz küret. Alemi kısmaç sözdür, can doçtor, baylamtalar, talar, cana, modal sözdür. Azır biz mani bir içe söz için içine Zatatoş söz türkümünü taldo cürgüzeyiz. Zatatoş'tu taldo. Birinci, kaysız söz türkümü ekenin emniyeni bildirip kaysız rogo cevap vergenin anıktayız. İkinci, doğuştun algı türü, cekelik, ceköp tüksanı, calkıca ençeliyor, cönükece tatal ekenin anıktab, жөндөмөсүн айтуу үчүнчү сүйлөмдө кайсы сүйлөм мүчөсүнүн кызматын аткаргандыгын көрсөтөбүз заттын атын билдирип ким эмне кимдер эмнелер деген суроолорго жооп берген сөздөр зататоош деп аталат зататоош сөздөрдү жекелік жана көптүк мааниде айтылат ошондой эле зат атооштор түзүлүшүнө карай жөнөкөй жана татаал ошондой эле жалпы энчилүү болуп бөлүнөт жөндөмө боюнча өзгөрөт алты жөндөмө бар алар атооч илик барыш табыш жатыш жана чыгыш сөз түркүмү боюнча талдоо сүйлөм анын гүлү өскөн жерге жараша өзгөрүп турат биринчи кайсы сөз түркім экендиги Емнесе, гүлү эмнеге жерге экинчи тоштың алгачкы түрү жекелик көптүк саны жагы жөндөмөсү унгусу гүл задатооч Cekelik san, calpı, cönükü, zata toç. Sebebi bir tane sözden durdu. Müçösü yü, cak müçö. İkinci söz. Ungusu cer, zata toç. Cekelik san, calpat, müçösü, ge, barış cönümüzü. Üçüncü, kaysız sülü müçösünü milletin atkardı. Birinci zada Gülü emnesi sülümde yeni mildezin atkardı. Sebebi e sülümde oydun yegizini elip kim emni, kim emnesi degen soru oğul cevap beret. Astım bir sızık menen sızağız. Ekinci söz. Ungusu jer. Zada toç. Jekelik san. at. Müçesü ге бар жөндөмө эмнеге өзгөрүп турат жерге толуктооштук милдет аткарды себеби кыймыл ракетті билдирген сөзгө байланышып ошол кыймыл аракеттин эмнеге багытталганын билдирди астын сынык сызык менен сызабыз балдар биз бүгүнкү сабакта бир нече талдоонун түрлөрү боюнча талдоолорду жүргүздүк калган сөз түркүмдөрү боюнча үлгүлөрдү карап өз алдың алдыңарча талдоо көргілі. Емнені эмнени билдик үлгілі өрін қайталадық. Сүйлемгі, сөздөргө сөздің түзіліші жана тылыштарга талдоо жүргіздік. ушуну менен сауағысты аяқтадық, сақ саламатта калгыла